Машинанын үстүнө чыгып алган болчу да. Болду. Ай, кадимки үстүнө. Ар четинен да. Ар бетинде пол на жактагы 10 метр ачтылар. Эми канал эми кичине тазаланып калды. Таза суу тазаланды. Ооба, суу тазаланып, мындай суу аккан сайын свежий воздух. Ооба да тазаланды. Ооба, тазаланды. Тетип үстүнө чейин чыгып алган да. Үстүнө чейин судун үстүнө. Бар, алдырыш керек. Алдырам да, алдырып, бирок алдырабыз полностью. Могул жерде да полностью асфальт Ооба, полный асфальт басабыз. Полный асфальт. Азыр тетиге бир радомду көрүп келесиз. Андагы бүтүрдүк полностью, чөпкөчө асфальттарын менен бүтүрдүк. Азыр могу жагын бүтүрдүк, анан бул жагын асфальт басып порядка. Олар строительство менен кала береби? Булар калат эми. Муну жерде эле эмелер бар, комок суу. Эми может тоже до конца. Мен орган жетекчиси. Кандай болду иште? Жакшы. Жеңиш Омаровичке кат жазып, ушул жерлерди силердин жакшы билет. Ооба. Баардыгын Көтөргөн тазалап берди. жерде. Эми Ооба. бул жерди парковый зона кылып берем деп атат, кудай буюрса. Анан ошо бейтаптарга, жана келип кеткендерге шарт түзүп. Сөзсүз түрдө ушундай больницанын ичи больница как больница деп ушул. Ооба, негизи коллектив ыраазы, жаңы бийликке негизи ушунча көңүл бурулуп атат, шарттар түзүлүп атат. Мындан ары да колдосоңуздар, жалпы коллективдин да духу көтөрүлүп, элге дагы Все, жакшы давай, жардам жазып бериң. көрсөтөбүз. Мен оборудование Сөзсүз жазып алдырып берем. берем. Рахмат, чоң рахмат. Жалпы коллектив. Эме, сиз эме контролдоп коюңуз, а? Рахмат. Рахмат. Мынакей, бүт каналдын боюна, жээгине чыгып алышкан да. Ол түшүп кетпейби? Жок, түшпөйт. Мынакей, бүт мына тазалап атабыз. Потому что мына суунун үстүндө турат мына, ойчу. Мына прямо суунун үстүндө, бияка 3 метр суунун үстүндө турат. Кийипчи тосуп алган да совсем элечи. Тетиги там полный азыр. Бул жерде эмнелер, магазиндер? Магазин, столовый, ар болчу. Жеширме, мына могул жерде дейт, ушул столовойлор туруп, ушул жер пробка болгондуктан, ушул бул жерде баягы стройка болуп атат. Кээ бир пациенттер эмеге, больницага жетпей, ушул жерде каза болгон күндөрү болгон. Ушу эң туура кылыпсыз да. Эми буларды сону кылып, кайрап, порядокко келтирип, асфальттап, сымдап койсоңуз, буюрса, больницабызга да жакшы болот, э. Буяктан баштап жол расширение болот. Буякта магазиндер койгон, бул жээгине чейин тиги эмелерин алып коюп, соода кылып. Бир машина батат жерде. Бир машина болот. Ушу эки жагына коюп алып жатып адам батпай. Ремонт, эмне ремонт иштери? Эмеде канализация, отопление, крыша, баардыгы, эч нерсе калбай, баары. Могу эски баягы рамалар алынабы? Баардыгы алынат. Ошол 82-жылы Ошол алынабы? Түшүнүп алынат, баардыгы алынат. Эшик, Алыш терезе, керек, тазалаш чатыр, керек. фасад, баардыгы. Акча жетеби? Эми азыр 300 миллион бөлүнгөн через УКС. Бөлүнмө кылсак, кошумча беребиз деген. Азыр жасалып жатат. Качан бүтөт? Бир жылдык срок менен кылышкан, жазда башташты. Жазда баштаса, эмдиги жылы жазга бүтөт. Жазга бүтүш керек. Отоплениялар ошо. Эшик, терезе баары эски да, 80-жылкылар баары. Бизден эле жашоо. Мобу калыш керек. Ооба, жаңылап жана ошолорду бүтүрсөк ичин, анан асфальттап, анан жасайбыз, кудай буюрса. Могул жерге жол расширение болот. Асфальт коюп, бияк тегин. Анан жана могу биздин муниципалитеттин жерине по документам легкий конструкция деп уруксат алган, бирок капитальный строение алган да бияктачы. Бул больница, жеке менчик больница. Жер биздики, муниципалитет, а үстүндөгү строениясы жанагы счетный палатада иштебеди беле Искендер Кайыпкулов деген, ошонун больницасы болчу да. Ошонун больницасы болчу, мамлекет өткөрүп берди мэриягачы. Больницаны? Өткөрүп берди. Азыр кайтып өзүнө бердим. Ошо иштеген главврачкачы 600 миллион и 6 миллион аренда төлөй турган болду. Силерге. Ооба. Бирок здание мамлекет. А, мамлекетке өттү. А, жакшы болду. Муниципалитетке. Жакшы болду. Анан колду мына иш барда экен, сырттары монтип ремонтту баштадык. Ремонт кылып атасың. Муниципалитет күчү менен, э? Өзүбүздүн күчүбүз менен. А, жакшы болду. Полностью ичи сыртын полностью эмелерин бүтүрүп, современный кылып, тет жактарын бурчун көрүп берсеңиз, тажактарын, асфальттарын басып. Кандай? Здороваюсь, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Мен Быман клиникасынын администратору. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Менин атым Каныкей. Ишиңиз кандай болуп? Жакшы, кудайга шүгүр. Ремонт жасалып атат. Ооба. Мэрия тарабынан, э? Ремонт фасады жасалып атат. Ошо бизде этаптар жаткан, гемодиализ. сомдон ашык жатактар бар. Өзүбүздүн 65 стационардык койкаларыбыз бар. Ошо. Иштериңиз жакшы эле? Ооба, жакшы, келип. Эмне жардам? Жардам. Эмне жардам? Айта бериңиз уялбастан. Мына бир аз мэрге айтабыз, бир жардамды берет. Эмне жардам керек? Жардам эми сиздин кагаз түрүндө айтабыз да. Биз сөзүбүздө. Ооба, жүрүңүздөр, кирип кетиңиздер бияка. Иштей бериңиз, ичине кирип дагы көп кармалып болбойт. Ремонт бүткөндө келип, ол необычный ремонт чыгат. Ооба, ошо. Анан буяктарда бардак болчу, тетияктан жолду расширение кылып, тетияктан асфальт басабыз. Асфальт басып, современный кылган. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом, атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды, эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын «апа» деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк, врачтар үмүт берип жатат, операциядан кийин баланын развитиясы өсүп, сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер, 5 сом, 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Бизден кайтпаса дагы, Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым ыраазы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим. Биздин реквизит номерлердин баардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат Э деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элим, жардам бериңиздер.